Байкушту жалгызсырапбай, майрам менен куттуктап калдым. Кеттик. Сенин белегиң сага кел атат. Ошондо балаңды бир мүнөткө көргөн келдимби? Сен кулагың укпай калганбы, я? Эмне? Апей, ой. No problem. Жардамга! Кий маскаңды. Биз зона бирскидебиз. Я! Президенттерди коолап жүрүп эле өтүп кетебиз го. Баламасыз ба? Бул деген айфонун эки! Эмне тартып атасыңар? Каякта дейсиң? Тогузунчу этажда лифт бузулуп, элдер ичинде калып калды. А сен кимсиң вообще? Я!